Салам, достор! Сиздер көрүп жаткан кайрадан бул жөн гана тамаша рубрикасы. Бүгүн мен жалгыз эмесмин, Мира экөөбүз шаар тургундарын бир аз тамашалайбыз. Эмне кылабыз, Мира? Ооба, достор, бүгүн Бишкек шаарында аба ырайы абдан суук, ошондуктан биз кечке чейин бир күн түнөп калуу үчүн шаар тургундарынан жардам сурайбыз. Шаар тургундары бизге жардам берет болду экен, байкап туруңуздар. Байке, мен жаңы эле учуп келгем да Москваданчы, 2 саат болду да. Жүрү, үйгө эле кетти, жүрү, үйгө эле кетти. Түндө калып калса болобу? Бир сааттан бери турган биякта, элдин баарынан сурап атам, билишпейт. Кала турган жер издеп аттым эле да. Шаарда неме болсо, сиздердикинде бир күн калып турса болобу? Аябай суук. Гостиница барбы деп силерден сурайын дедим эле, билесиңерби депчи. У вас можно переночевать? По-кыргызски вообще не говорю. Стыдно не знать свой родной язык. Сиздикинде жер болсо, бир күн түнөп турсам болобу? Акчам аз болуп, сиздикинде түнөп калса болобу? Тоңуп калдым, балдар. Саламатсызбы, бир нерсе сурасам болобу сизден? Бир нерсе сураса болобу? Мен бир күнчөлүк жер карап аттым эле да, жатып калганга, сиздикинде калып калса болобу эртең кеч чейин, пожалуйста? Мынтип, могу жол менен мындай түз кетсеңиз, сол жакта хостел болот да. Прямо пойдешь, там ремонт обуви будет. Вот за этим ремонтом обуви, по-моему, прям там будет хостел написано, там здание прям Мындай увидишь. Арзаныраак, арзан. Дешевый, да, хостел. Арзан, да? Дешевый, очень дешевый. Там как капсулы получается. Эртең жерде деле жата берем, лишь бы эч кирбес. Суукта. Есть на фамилии, где можно расположить? У нас есть. Суук болсо. Обои. Туда даже бир эле комнатасы бош да. А может, просто университеттин общагаларынан сурап көрөсүз, потому что там Тааныштарыңыздар бар Вот болсо. тут общага же есть, да? Политехтин общагасына, ар бир общагасына эле кирип туруп эле. Азыр каникулдадан кетип Кайсыл жакта? Кайсыл жакта общежитие? Мына түз эле барасыз. Блин, морской чыгып кирип болуп аткан эле. Эме, хата в сутки деген издеп көрдүңүзбү? Акчам жок да, акчам аз аябай. Ну просто биз бир комнатада үч кыз жашайбыз, мы не можем. Кире берейинчи, пожалуйста. Нарындан болосузбу да? Мен Ат-Баштанмын. Ат-Баштан болосузбу? А, байке, эме, үйүңүздө орун бош орун бар да? Эми табабыз деп атам, Ат-Баш бир жерде. Рахмат аябай. Болгону 2 саат эле болду учуп келгенимечи, жакын жерден. Вы по-русски хорошо говорите. А, вы не знаете, да, кыргызский язык вообще? Вы не кыргыз? Плохо. Плохо очень. Вы кыргыз? Кыргыз, да, но по-русски, по-кыргызски вообще не говорю. Стыдно не знать свой родной язык. Понимаю, но ничего не поделать. Надо учить. Так сложилось. Просто мен макул демедим, бирок мамамдар урушат да. Эшикте адам өлүп калып турган, суук болуп атат го деген. Бул жакта эме, тууганыңар жокпу? Жок да, Россиядан келатып элечи, ушул жерге алып келип таштап коюшту. Анан уже каяка басаарымды да билбейм депчи. Өзүм Жалал Абадтан болом, эртең кетмекмин да. Апама берсең, сүйлөшөйүн. Эже, эже, сүйлөшпөй туруп бир нерсе айтайынбы? Бул жөн гана тамаша болчу, социалдык пранк болчу. Кол болгоп койсоңуз болот камерага. Байкелер, саламатсыздарбы, кандайсыздар? Байке, мен жаңы эле учуп келгем да Москваданчы, 2 саат болду да. А шаарды вообще таптакыр билбей атам, могу көчөлөрдү да билбейм. Жакын жерде арзаныраак гостиницалар билесиздерби? Тоңуп калгам, могу бир сааттан бери көчөдө турат. Акчам аз калган, арзаныраак болсо ошону. Болбосо силерде деле эме жок белем, имеется в виду, можно у вас переночевать дегендейчи. To me, heaven to you, fire from my heart, burning just for Не знаю, вот, можем вам посоветовать гостиницу, так, где Турусбекова, Жибек Жолу. А, Мен билбейм да, мен вообще билбейм биякта шаарды, биринчи жолу келип атам. Москвадан учуп келген болчумун эле. А, көрсөтүп бересиңерби э? Арзанбы? Ооба, арзан гостиница. Слеза помогла на самом деле. Ладно, рахмат чоң, жакшы тургула. Кыздар, кечиресиңер, бир нерсе сураса болобу, кыздар?